Так, мекендештер, сразу эле лайк, комментарийдан урдурабыз. А эмнеге дегенде, туугандар, өтө силерге сонун условия менен арендага, туугандар, машиналар бар. Комфорт плюс болгон 2,5 миң рубльдан, туугандар, еще и без залога, без депозита. Кандай карайсыңар, жакшыбы? Менин оюмча, аябай жакшы. Туугандар, биз азыр Волгоградский проспект, 32, корпус 8 келип калдым. Бул жерде өзүбүздүн кыргыз мекендештер, туугандар, жакшы таксопарк иштетет, жакшы автосервис иштетет. Азыр автосервистин условиясын айтабыз, туугандар, бирок могу СВ машиналарды көрсөтүп коелу. Булар, туугандар, кааласаңар беш место, кааласаңар семиместный, кыскасы, комфорт, комфорт плюска кете берет, туугандар. Өтө жумшак, жакшы машиналар. И главное, туугандар, без залога, без депозита келесиңер, эч нерсенин кереги жок, машинаны аласыңар, минесиңер дегендейчи. Сразу эле айтайын, туугандар, менин жердешим болот экен бул жакта. Азыр тааныштык да, таксопарктын ээси менин жердешим болот экен. Так что, туугандар, келип, бизде дейт, эч качан депозит болгон эмес дейт мурунчу, и болбойт дагы дейт кенен дейт, туугандар. Ошо машиналар документациясы полностью даяр экен, өткөндө да бир тартып кеткенбиз, страховкасы бар. Кыскасы, туугандар, аренда боюнча келе бергиле, болгон 2,5 миң рубль, туугандар, комфорттун арендасы эле да. Анан мына, туугандар, Манас автосервис. Бул жакта, туугандар, ошо Волгоградский проспектте, өзүңөр билесиңер, бул жакта чайканалар көп, автосервистер көп. Анан эң жакшы, мыкты автосервис ушул жерде. Бул жака келсеңер, туугандар, замена масла бар. Замена масланы сразу айтайын, туугандар, экономдорго 2,5 миң рубль, комфорт плюска 3000 рубль бир фильтр менен. Ичине кирсең, туугандар, мына жумушчу керек экен, туугандар, жумушчу керек экен. Эгерде кимде ким колунан иш келсе, баягы малярщик, кузовщик, ушундай жумуш, колунан жакшы жумуш келген адамдар болсо, туугандар, кыргыз жигиттер болобу, эч кандай эмеси жок, айырмасычы. Өзбек туугандар да аябай көп, билесиңер, эме, кузовщиктерчи. Кыскасы, колдон иш келсе деди, келсин деди. Мына жумуш бар экен да бул жердечи. Келесиңер, жумушту кыласыңар. Условиясы аябай жакшы. Мына вытяжка сытяжка бүт баардыгын силерге даярдап коюптур. Анан, туугандар, мелкосрочный ремонт десеңер, ходовка, мотор, ушул жерде ремонт кылсаңар болот. Так, жаз келди, туугандар. Жаз келгенде эмне, дөңгөлөктөрдү зиманы летого которуш керек, туурабы? Ошо бул жака келсеңер, еще арзан шиномонтаж бар. Келсеңер, четко кылып туруп машиналарды перебортовка кылып берет. Главное, туугандар, Эркин такси каналынын атынан келсе, скидка барбы? Скидка бар. Анакей, туугандар, сразу эле сходу да, Эркин такси каналы атынан келсеңер, скидка бар. Анан сразу эле айтайын, туугандар, любой автосервиске барсаң, өзү комментарийда постоянно угуп жатам, бул мамиле баягындай анча мынчалар айтат, керсейип калып атат, мындай кылып атат. Жок, бул жерде андай эмес, туугандар, бул жерде кичипейил мамиле кылышат. Келсеңер эле, өзүңөр да көрөсүңөр. Так что аренда боюнча, автосервис боюнча кенен мобу Волгоградский проспект, 32, корпус 8ге келе бергиле. Эркин такси каналы атынан келсеңер, эмне деди? Скидка бар деди. Так что вперед!